Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 9 август 2025 жыл. Мен сиздерге жаңы домдун жетинчи кабатынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат. Техпаспорту бар, буюм тайымдардын баардыгы калат. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү, кыла турган жери жок, баардыгы сонун. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Мен турган жер, туугандар, бул Келечек, Масалиев менен Алишер Наваи көчөсүнүн кесилишинде турам. Бул жак болсо баарыңыздар билген Жөө өтмөк. Ушул Жөө өтмөктүн жанында Корона аталышындагы дом бар. Корона домдун жетинчи кабатында сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Туугандар, Корона домдун алдына дагы келип калдым. Баарыңыздар билесиздер бул домду. И мына жакта охрана ворота бар, ачып кирип келе бересиздер. Парковочный местолору дагы бар экен. Машинаңыздарды ушул жака кеңири токтотуп кое бересиздер. Кудай буюрса, сатылуучу квартирабыз жетинчи кабатта. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү квартирага дагы келип калдым. Жетинчи кабатка чыгасыздар, лифт бар. Жетинчи кабатка лифт менен чыкканыңыздарда мына ушул квартира сатка чыгып атат. Бронированный эшик, ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартиранын аянты 75 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Техпаспорту дагы бар. Эки бөлмөлүү квартиранын аянты 75 квадрат метр чыгат. Бул жак спальный, бул жак кухня, бул жак зал, санузел. Санузелдери дагы отдельно. Азыр, туугандар, ушул комнатадан баштай берели. Аянты 75, бул спальный. Буюм тайымдардын баардыгы калат, эч нерсе алып кетпейм деди. Мына радиаторлор орнотулган. Анан бул жактан ошо филфак, Жаңы Өтмөк көпүрө. Деги эле шаардын бурч бурчтары ушул жерден көрүнүп турат. Локация сонун. Күн дагы эртең менен тиет. Азыр саат 11:30 болуп калды, уже күн тийбей атат. Ошол жери деле жакшы, салкыныраак, сонун болот квартиранын ичи. Так, туугандар, бул жак болсо кухня, жеңелерибиздин офиси мындай айтканда. Анан ушундай чоң балкону менен, балкону дагы мындай панорамный, полдон потолокко чейин, сонун. Мына жанагы өтмөк, жакында эле курулган. Так, лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар. Алар дагы ушул квартиранын видеосун кирип көрүшсүн. Кухнядан чыгабыз. Эми бул жака кирип келсек, зал. Зал өтө чоң экен, зал деп атаса болот. Бул жак ошо көчө тарабы. Эми, туугандар, жүрүңүздөр, сиздерге санузелин көргөзүп, анан баарыңыздарды кызыктырган квартиранын баасын айтып коеюн. Бул жак санузел. Оху, ичи жаман чоң го. Ванна, аристон, мына баардыгы ушул жакта. Сушилкалардан бери бар. Ваннасы действительно чоң экен, мощный. И анан мына жак до потолка ушундай бир шкаф дагы жасалыптыр. Эми мына жака кирсек, ажаткана, мына унитаз, бүт баардыгы ушул жакта. Так, анан мына ушундай эмеректер дагы бар. Кийимдерди илип, бут кийимдерди коюп, үйгө кирип келе бересиздер да. Колдон келишинче маалымат бердим. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Эми баасын айтайын. Квадрат метри 75, эки бөлмөлүү. Баасы болсо 74 000 доллар. Анан кеми бар и буюм тайымдар калат. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик. Ал жагын ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар.